Салам, достор, кандайсыңар? Кайрадан Дордойдогу спандекс шубаларды көрсөтөбүз. Баштады. Баштадык анда. Жаңы келген модельдер. Спандекстердин жаңы келген модельдери мынакей. Жакасы норка чисто, мынакей, алып койсоңор болот. Анан азыркы погодага ылайыктуу. Ичи төөнүн жүнүнөн. Азыр көрсөтөйлү. Мынакей, атайын замок менен көрсөтүп коюшкан. Ичинде, ой. Мына ичи төөнүн жүнү, мына замок менен. Кичине жерин ачып коюшкан да ушундай кылып. Өңдөрү ар кандай өңдөрү келди. Жаңы келип түштү. Как раз апаларга, эжелерге ылайыктуу спандекс эмелер. Сырткы кийимдер. Мынандай өңдөрү бар. Келиңиз, шубалар бар эже. Аябай жакшы. Мындай өңү бар. Центральныйда тұр. Карасы бар. Мындай коричневый өңү бар. Азыр мүмкүнчүлүгүңөр бар. Азыр кичине сезон эмес болгондо көбүрөөк силерге көңүл бөлүп, жакшылап тандап беришет сатуучулар. Клиент аз, силер келсеңер, силерге көбүрөөк убакыт бөлүшөт ошондо. Мынакей. Спандекстерди көрсөтөйүн. Мына дагы бир түрү башка цветинен. Колу чечилет бул жерден. Колун чечип койсо да болот, бул жерден алып. 3 на четверть болуп кыскарат да. Жакасын айттым. Жакасын алып койсоңор болот. Жарашыктары жакшы. Анан мындай модель бар. Норкасы мындай келип түшөт. Аябай сонун жарашат. Мунун да колу чечилет мындай. Бул кол резинкасы, эме, резина сыяктуу модель мынакей. Ошол, достор, каналга жазылгыла. Чыгарып турабыз дагы. Рахмат.